Тарастын суусу жай агат. Тартуулайт күлкү жүзүңө түм эле Таласты жүрсөң аралап. Менимче, Чыңгызтай болгон залкары ошо 1000 жылда бирден жаралат. Ассалому алейкум, амандашып алайын мен Манастан калган эл менен. Көңүлүң кайдан ачылсын, көсөм журтумда ушул көрүшпөсөм сен менен. Өзүңдөн батаң алсам деп өтүп келдим, туугандар, тигиң өтпөк ашуу бел менен. Жети дубандын дал ушул жүрөгү сенсиң, Таласым. Сыймыктанам, суктанам силердей мыктың элге мен. Эй, кунарлуу Талас, кандайсың? Касиетин сезген соң бир кезде кан Манас атам жердеги. Таластын таруусу бирдей топудай, ал эми төбүр чагы козудай. Жүгөрүсү сокудай да, жүрөгү таза сопудай. 6 жашар баласың аргымак минет токубай. Көсөмдөр бакайдай, ал көзүңөн карайт окубай. Мен дагы мыкты жигит экенмин, ушундай Таластын жигиттерин көргөндө келип турган чочубай. Эй, амансыңарбы мындагы ат уулдары Таластын, ошон ар бири Манас чокудай. Эми кагылайын тебишим. Кечээги эл аралык айтыштан баш байгең алган болчусуң, иним, куттуу болсун жеңишиң. Казактар үчүн карачы туруп бердиң, аябай сен туруп бердиң, мынакең ак калпак кыргыз эл үчүн. Бул жерде болгону бир кейишим, ал да кейиш болгон эл үчүн. Устатың ошол Элмирбек, көрбөй калдың ал күндү, өмүрдө болду кейишим. Эми устатыбыздын, туугандар, акыретте чынында Алла берсин бейишин. Кагылайын темишин, устатың изин өчүрбөй, ар дайым ырдай бер кыргыз эл үчүн. Кагылайын, туугандар, Таластын болду мынаке Темирбек деген коногу. Кечээги баш байгең алганың үчүн гана бир алакан чапсак болобу. Анткени эл үчүн берген, намыска жарап берген, бул эл үчүн турган жогору. Куттуу болсун, иничек, баш байгеңди биз бүгүн куттуктап ырдап коелу. Айланайын эл Темирбек, дагы да баш байгең болсун көптөгөн. Жеңишиңдин рас мен жеткирең албайм сөз менен. Акындардын ичинен аталдың рас топ деген. Ар бир сөзүңдү карасам, атылган чиркин ок менен. Анан көлөмүңдү карасам, байгеңе бир аз окшошуп толуп бара жатыпсың, сен менин түймөн ичкен жок белең. Көрдүңүздөр, туугандар, Элмирбек менен жибектей жана тегиздердин айтышын. Анда көргөзөлүң экөөбүз бүгүн семиздердин айтышын. Балдары батыр четинен, бабасы кетпес эсинен. Ар намыстуу шамдагай, арбын иш кылган тезинен. Эл дегенди сыйлаган эбелек бала кезинен. Эден баштап ашатып, эл жегенди зекиген. Ыр төгүлгөн оозунан, нур төгүлгөн бетинен. Саламатың эсен барсыңбы, сапаттуу кытай жана да сары кушчу Жетиген. Мамбет байкем мактасам, агдырап мен да толчумун. Жалпы Талас элинен ырын укту койчунун. Анткени байке Таласта мен баш байгең алар кезинде кайрылып келип, Манаска бата алып кеткен болчумун. Эми ойлоп олтурсам, бүгүн 80 жылга келди деп, 80 жылын белгилеп жаткандыгын эл билет. Айтылуу Талас ордолу, алп манасчылардын борбору, мазарың, сууң, тоо ташың мамлекеттин коргону. Алтайдан келип эр Манас Таласка салган ордону азыр дагы улдары атанын жолун жолдоду. Көк бөрү тартат эмеспи көйкөлтө минип жоргону, күрөш менен фасольго күзүлгөн келет колдору. Анык го бизге бул жерде атылап согуш болгону. Таластан өткөн эмеспи тарыхтын улуу жолдору. Суу алдында калыптыр ал тургай хан Садырдын коргону. Кезинде бүргө кубат барында кутумчул душман оңбоду. Аталарыбыз ал кезден атпай журттуң ой ойлоду. Эсен аман жеңи жок эл үчүн конус толгоду. Сакталып келет элимде санат терме тоңдору. Бир чолпон байы Таластын бүт СССРди коргоду. Болбосоң ойлоп олтурсам, ааламдын көзүн ачыптыр ар бир айткан ойлору. Ааламга кеткен эмесмин Айтматовдай зорулору. Кереметтерди кыла алган, генийлерди чыгарган бул Талас геройлордун чордону. Ала тоодой калдайган ак байкем чыкты маңдайдан. Чабыттуу ырдап экөөбүз чаң чыгаралы таңдайдан. Антпесе чабыты жок акындан, чабандар жакшы мал жайган. Аш кушум төгүшпөсөк да айтышалы чай кайнам. Анткени ойлоп олтурсам, жакшың айткын сабыңдай, жараткан ачсын багыңдай. Төбүр чагы Таластын козудай деп айттыңыз, мен да турам жаңылбай. Бул тоңпойгон Мамбет байкемдин баш бармагы, туугандар, Таластын төбүр чагындай. Тоңпоюп чыктык бул жолу экөөбүз тең, байке, токчулуктун символу. Багыбызга келиптир айтышта бүгүн бир болу. Анда эмесе жанага Таласыма келген соң жайын айтып кетели, баарын айтып кетели. Оң аталар деген Алтайга ага биз кайдан жетели? Анткени ойлоп олтурсаң, коюнуң арча карагай, кое албайсың карабай. Кымызды кышкын жүшөсөт, кыясын бассаң аралай. Беш ташың кандай таза жер, бешиктеги баладай. Болбосо карап олтурсаң, ойлоп ойлоп олтурсаң, айтылуу Манас ордосу ак калпак элге колдоочу. Кадырлап барып ал жерге кимде ким кастарлап кылса зыярат, кайып бирлери жолдошу. Ал эми Манас чокусу альпинист жетпес чоң чоку. Агайын кыргыз элдерим, Ала Тоо кыргыз жерлердин баркын билер болсочу. Болбосо байкең ойлосом, кайрылып каркыра дайым үн салар капчыгайың үрүм арал. Каранын көргөн адамдар кайрылып кайра жүз барар. Үрүм арал суусу дагы бар, үрүлөр да келип жүз чаяр. Болбосоң Үрүм аралга куйганы Беш көл менен Чийим таш. Болбосоң ойлоп олтурсаң, куйганың алар түз барар. Болбосо чогулган суунун бардыгы чоң капка кыргыз байлыгы. Канчалаган бөлүгү казакка кетип калдыбы? Антсе дагы, туугандар, ал жагына макулбуз. Ал айкөлдүктүн бардыгы көргөндө көздү талдырган, көркөмү кумар кандырган. Кымызын ичкен адамдын кызарып бетиң албырган. Тууганы келсе бизге окшош тул калган, бени жардырган. Кешиги кемигендердин кемегесин май кылган, жагымпоздуктун ар кылган, жардылар келсе бай кылган. Өзүнүн жашоосуна эмес, өлкөсүң үчүн кайгырган. Кыраным Талас бар болгун, ал тургай кыздарын дагы хан кылган. Түгөлбөйт экен, туугандар, ой, бул Темирбектин дастаны. Элирип байкап отурсаң, бул эл үчүн бир аз айтканы. Сен узун созуп отурсаң, элдер уктап кала жаздады. Бул термеген иним салдыбы? Токтобойт го темирдин тешилген окшойт калбыры. Күчөнү мини мырдайсың да, китепте бир сөз калдыбы? Канседен рахмат, жан иним. Көкүрөгүң менен ушундай тойгузуп жүрө бергин жардыны. Ыраазы болуп турушат Элмирбектей залкарым өлбөгөн экен деп мына ошо таластык элдин бардыгы. Ырас Таластын көлүн билебиз, арубак жүрөктөрүм өлтүлдөйт. Кең койнуна мынакей керемет элди келсин дейт. Ал эми аксакалдарын билебиз, бизден ак батаң алып келсин дейт. Таластын балбандары турганда билесиң, башка балбандарды менсинбейт. Ой, темеке таластыктар таш алсаң эгер колуна, ошол таңканы деле менсинбейт. Таластын пейилин көргөндө жүрөгүң ырас сүйүнөт. Ичинен тилеп отурат балдарым байгең алсын деп, мынаң аталарым күбүрөп, апаларым күбүрөт. Адамдын кандай экени ырас мынаке карап отурсаң жылмайгандан билинет. Таластыктар негизи калыс эл болот билебиз, башкалардын бармагы балдарына бүгүлөт. Бизде якындарын көргөндөн алакан чаап сүйүнөт. Сиздер алакан чаап турсаңар, акындар кантип күлөт? Эй, Таластын 15теги баласы, октон ылдайын ылдамдап ушул окко карай жүгүрөт. Мен Таласка келип ырдаган калкым таалайыма кубанам. Ушундай Манастын элин көргөнгө мен маанайыма кубанам. Аман бол, Талас эл журтум, ак бата берип ар дайым акындарын чыңаган. Алпадас өткөн жер ушул, дүңгүрөтүп атабыз дүйнөнүн жарымын сураган. Эй, Чолпонбайдай жанагы баатырлары бар үчүн биргесте немистин туусу кулаган. Чыңгызтай атам чыгармасынан мынаке чырактай жанган кулаалам. Ал тургай жеңи жок өткөн бул Таласта жеңилбеген бул адам. Ой, алым кула тамырынан мен арубакта шыгалам. Элиң Абдылдаң, алың Амантай, Максаттай болгон акындар айтышса кимдер чыдаган? Замирбек менен Элмирбек, Замирбек менен эстебес таңалардан өз өзүнчө бир аалам. Бегалиев Канат бар биргесте Бейжинди барып сураган. Айпери, Мээрим, Жоламан, алардын аттарын уксам кубанам. Ушунун баарын мынаке Таласым учурган сенсиң уядан. Урматым ой артык сен үчүн, Таласым мен үчүн урумдан бийик кулаган. Термеге темир салдыбы, байкемдин кулагың абдан кандыбы? Төккөн ырын темиштим бул терме деп ойлоп калдыбы? Анткенин акындар келгенден кийин Айкөл Манас селесин атпай журтка тарталы, сабалап байкең экөөбүз тамагың айрылса дагы Таласты даңктап айталы. Анткенин ойлоп олтурсам, о сенин да менин тоюбуз, 80ге келдиң обулуз, айтышка чыккандан кийин ардактуураак болуңуз. Анткенин ойлоп олтурсам, ак калпак башка кийипсиң, Талас асылдыгың билипсиң. Жигеринен жанбаган жигити сенсиң жигиттин, билиги сенсиң биликтин, бийиги сенсиң бийиктин. Анткени чагылган жетпес чокуга чапандарыңдың илипсиң. Эң чакан обулус болсоң да, Таласым духуңар менен бийиксиң. Ардактап ырдап айттыңыз, Эчен деген акындын элесин көзгө тарттыңыз. Ырас ошол айткандай, айталың атам ашымды, айталың атам асылды. Айтматовду которуп, атагын далай ашырды. Болбосоң айтып берели, мында, байке, карачы. Балыгос менен чоңдулар, барча журттан орду бар. Аталар Манас айтканда, армандуу дайра шаркырап, ак борон уулу аркырап, буруттун айтса тагдырын, булуттун жашы тамчылап, ай көлүң келе жаткансыйт, ак кууласын камчылап, жестаңдай жетик аталар, жер огунан чыкканча, эл оозундан айтылат, эчкили тоонун этеги, эл акындардын мекени, алар бир аккан алсайра, ага биз кайдан жетели, алым кулдай атабыз, топ кыргызды кубанткан, Токтогул жолун уланткан, эстебестей атабыз, батадан бүткөн жан эле, барган жери шаң эле, элесиң азыр туугандар, эсиңде турат дагы эле, ошолордун баарысын дантай турган кезибиз, акындар келип берге барктай турган кезибиз. Мамбет байкем, сен бүгүн акындардын ырдадың, анда эмесең угуп тур, Темирбекти тыңдагын, Таласымдын мен бүгүн баатырларын ырдайын, анткени ойлоп олтурсам, баатырга толгон байтагы, бабамдын жерин айталы, эрлерге толгон байтагы, эр Манас жерин айталы, таластык энелерибиз туу кылып кыргыз элиме төрөп берди канчаны, ошолор экен кыргыздын ар убактан алтаны, ар убакта калканы, анткени ойлоп олтурсам, катылам деген бүргөгө, башы кирген мүрзөгө, басташам деген мүргөгө, башы жаткан ой мүрзөдө, болбосоң ойлоп олтурсаң, калчанын уулу Бийкубат, калчылдатып туугандар, кайратты мынча ким кылат, таанытып эркин жигерин, таалытып душман билегин, такасынан атынын таптаткан кокон килемин, Сатыкей менен Бүргөнүн сандаган жону сүргөнүн, аңыз кылып айтышат амирлери дүйнөнүн, ошолордун бүгүн бир келип турат арбагы, Таластын ушул жеринде, алардын айтып акындар, алдыңарда сайрады, эми кара кыргыз автоном, кадырын билип айткан оң, кезинде ойлоп олтурсам, эгемендик алам деп, эгеменге барам деп, Эчен деген эр өткөн, Эчен деген шер өткөн, алардын дагы бул кезде атпай кыргыз журтунан атагы кантип жетпесин, Жусуп менен Касымдын эмгеги текке кетпесин, ошондуктан Таласым ардактаган акынын, акындарың келгенде алаканын чабасың, Элмирбектин шакирти, тилин бүгүн табасың, анткени ойлоп олтурсаң, устазым улуу Элмирбек, улуу көл элем элмин деп, ошондой болгон атамдын колдосун деп арбагы, артта экен деп салмагы, аркасында бүгүн бир келип турат балдары, ошондуктан карачы, Таласымдын карасам, чөбүмүн арбыттанып, бейиштин жыты жыттанып, белинен кууп кай берен, берендери куш салып, наадандар келсең эрсинген, найзасы турган уучталып, аманасчы төкмөнү келсе, маңдайынан кут жанып, айдарым желдүү Таласка, бул күндөн акыныңа бүтпөйт, эй, султаным. Ой, төккөнүңө темишим, мен турамын деле таң калбай. Акын акын болуп мындан айтышка чыкса жанданбай, даңагайын журтум шаң калбай. Сен аябай жамгырдай төгөт экенсиң, тимеден асман түшүп калгандай. Канседен айлана мени мактаңдай. Ушинтип акын боло бергиниң даң айбыныңдан жасканбай. Бирок төккөнүңдү карасам, тимеле термелеп сөзүң жаскандай. Акындын эл журт көргөндөн ар убакта сүйүнөт. Төрт тарабы тыбырап да, оң арышалып жүгүрөт. Бирок сен аябай айттың көп сөздү, негизи төкпөлөрдүн сөздөрү төрт эле саптан билинет. Акындардын айтканы калкым алты эле саптан билинет. Бүгүн таамай сөздүн чындыгы, калкым Таластын 80 жылдыгы. Сайрасын бүгүн бул жака мына кыргыздын биздей булбулу. Беренин Манас өткөн жер 80 жылда тойлонбой рас белгиленсин жыл жылы. Ардактуу ушул Таласка биргестен атабыз улуу Манаска. Ата журтум деңиз салган биргестен ак куланын чылбыры. Кылымдар бою үзүлбөс Таласым сенсиң негизи кыргыздыктын чынжыры. Эй, 80 жыл эмес негизи 80 миллиондук буйруса өтүш керек деп ойлойм ушу Таласымдын жылдыгы. Апалардын эч качан жүрөгүң оорубаса экен. Эми биз батаңарды ой алалы, бактылуу болуп калалы. Фильтрлеп сөздү биз айтсак, финалга чейин чабалы. Алакандарды чапкандар, Амантай устат айткандай, айта түш деп жаткандар көңүлүнөн болбосун. Өткүр тумак айткандар, айланайын туугандар, тоюңар мына ушундай жыл сайын болсун кылалы. Жыл сайын айтыш кылсаңар, биз дагы келип турабыз. Темирбегинин ырындай теңселип ырлар кылалып туралып. Өзүңөрдү көргөндө, көзүңөрдү көргөндө, көкүрөктөн биз дагы көптөгөн сөздү чыгарып, устаттарыбыздын буюрса улуу жолун жолдойду. Кыргыздыктын арыбап ата салтын арттарын акындары оңдойду. Анткени айланып жүргөн акынбыз, атадан бери келаткан алп өнөрдү, чоң жолду комуздар болгон алганда айланабыз биз дагы. Сахнадагы балбанга рахмат айтып кетейин, рахмат айтып кетейин бул жерде турган бир жанга. Бизге ырда деп берди сахнаны. Аман болсун мынаке Таласымдын жаштары. Ой, Эрнат агаңа рахмат. Таластын 80 жылдыгын жакында келип, мынаке биздей төкмөлөр менен баштады. Дагы да улана берсин деп тилейм узун узун той дастаны. Эй, сен үчүн бакыт эмеспи, эл үчүн бакыт эмеспи улуу Манас өткөн жеримдин 80 жылай болуп жатканын? Жакшы бала болоюн, жанымдагы макеме жооп берип коеюн. Керилебиз кээде бир, байке, кеп айткансып шедевир. Өзгөдөн мурун жанага сен өзүңдүн өзүң жеңе бил. Жактады деп темишти, жанымда турат эрдемсип, жанымда турат шердемсип. Казалын жаттап келди дейт, бул калемим уучтап бергенсип. Анткени, байкең, ойлосоң, айтылуу сары көп экен аксынындан элинде. Темирбектин да ойлосоң, бар экен саруу тегинде. Сабалап ырдап жатканым сапаты калат эмеспи саруулардын желинде. Берген нашим Мамбетов жана Батбаев.